Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн бисмилля деп, мына, 5-апрель, Сокулук жылкы базарын, мал базарын тартып, колдон келишинче чагылдырып беребиз. Туугандар, каналга катталып, лайктан басып, жакшы комментарийлер жазып туруңуздар. Бүгүн жылкы өтө көп кирген, колдон келишинче тартып көрсөтөбүз, реалдуу баалары кандай болуп жатат. Аргымак Бишкек каналыбыздын катталуучулары, мынакей, бүгүн воскресенье, чоң базар болот. Бисмилля деп, ушул жерде сур болгон, жакшы сындуу ат турат. Баасы канча экен? Ассаламу алейкум, сизденби ат? Жок. Азыр ээси жок экен. Аттын мүчөсү жакшы экен, туугандар, көрүңүздөр. 300 сурап атабы? 300 сурап атты. Жашын билбедиңизби? Мына, туугандар, күчтүү дейби? Машалла, 3 жаш өспүрүм дейт го, күчтүү дейт. Анан чоң болсо керек. Бирасы экен да, жаңасы деди да. Анда 4 жаш болуп калат да, жаңасы болсо. Машалла, мынакей, туугандар, көрүңүздөр, кыргыз жылкынын күчтүүнөн окшойт. Мына, кабак баштарын көрүңүздөр. 300 000 сурап атыптыр. Азыр ээсин табып калсак, номерин алабыз, туугандар. Мынаны тартам, мына баланы. Жакта да көк ат турат, ээси жок экен. Биякта укам турат кара кашканы минип, көрүңүздөр. Баасы канча экен? 250. 250 дейт. Мынакей, 2 жашпы кунан? Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Породасычы? Нары бир аз туруп койчу, наркы чоң атка эки ат бол. Ооба, сурайбыз. Айла. Мынакей, эки ат бол, наркы атка тээп койгула. Бола. Номер айтып койгула эми катуураак. Шу да. Номериңизди айтып коюңуз. 507 80 72 80. Макул, мынакей, соодаңызды берсин. Туугандар, колдоруна тартып көрсөтүп коелучу. Таза экен. Достор, так, достор, канча экен аттын баасы? 250 дейт, туугандар, көрүңүздөр. 250. Жашычы? Сары тор аттын баасы канча экен? Билбейт экен дейт. Биякта көк ат турат. Баасы канча экен, шеп? 250. Жашычы? 5 жаш дейт, достор. Бул жерде дагы сындуу тор ат турат. Тор аттын баасы канча экен, дос? 250. Жашы канча? Эки асы дейт, туугандар, көрүңүздөр. Номер айтып коесузбу? Канча? 53 менен 18 83 83. Мына, туугандар, эки азы ат, тор ат жакса, чалып сураңыздар. Мына, буту колду таза, буту колдору. Ат көп кирген бүгүн, туугандар. Канча экен каракер ат? 150. Жашычы канча? Жаңасы дейт, туугандар, көрүңүздөр. Мынакей, канча экен кашка аттын баасы? 600, 600 дейт. Мынакей, сын жакшы экен, туугандар, баш кабактарын көрүңүздөр. Номер айтып коюңузчу. Ушу номерге чалып кайрылып, ат жакса, туугандар, толук маалыматты ээсинен аласыңар. Жашы кандай, жашы? 5 жаш. 5 жаш дейт. Мынакей, бул жерде жерде кашка болгон беш кашка экен, туугандар, көрүңүздөр. Ассаламу алейкум, канча сурап атасыз баасын? 250 дейт. Жашычы? 5 жаш. 5 жаш дейт. Бул эмнеге жөндөмү бар? Улакка, айгырга салынганбы? Баардыгы бар. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Номер айтып коесузбу? 706 95 77 44. Мына, ушул номерге чалып кайрылыңыздар, туугандар. Буту колдорун көрсөтүп коелучу, таза экен буту колдору. Мына көктүн баасы канча? Азыркы эле номерге чалышат. Тор аттын номерине чаласыңар, көк жаккан болсо. Жашычы? 5 жаш дейт, көрүңүздөр, туугандар. Мына, туугандар, тор ат турат мына жерде, кыргыз жылкы окшойт кабак башына караганда, көрүңүздөр. Баасын канча сурап атасыз? 220. Жашычы? 11 жаш. 11 жаш дейт, туугандар. Номер айтып коесузбу катуураак, э? 704 34 80 41. Ушул номерге кайрылгыла, достор, жакса. Мына, достор, каналга катталып, лайктан басып, мына аттар турат, чоң аттар турат, мынакей ак жал болгон, мынакей тору кашка. Ассаламу алейкум, канча экен ак жалдын? 500 дейт. Жашычы? 3 азый дейт, мынакей. Өтө күчтүү ат экен, а, палбан ат экен, мына, туугандар, көрүңүздөр. Нары буруп коюңузчу. Баары бар дейт, мына, туугандар, көрүңүздөр. Бою канча чыгып калат? Боюн өлчөгөнсүзбү? Жок, өлчөгөн жок. Канча? Примерно 165 нарак берасың. Мынакей. 70 десең анда кандай болуп калат? 1.65 менен 1.70тин ортосу, а, примерно, мына, туугандар, көрүңүздөр. Буту колдорун көрсөтөлүчү. Тизгин менен барат. Таза экен. Тизгин менен жылоо болсо өзү кирип барат. Мынакей. Достор, көрүңүздөр. Катуураак номериңизди айтып коюңуз, аба. 072 87 56 56. Ушул номерге кайрылгыла, толук маалыматты ээсине чалып сурайсыңар. Ат кызык болуп кимге жакса, туугандар. Канча сурап атасың муну? Эле турат, достор. Чоң болгон. Баасы канча экен? Турат, турат, мына турат. 300 дейт. Жашычы? 4 азыр дейт. Номер айтып коебузбу? Жок, номер жок. Жөн эле кой дейт. Мына, достор, 5 кашка ат келип калды, мынакей. Көрүңүздөр. Баасы канча экен, шеп? 200 200. Номер айтып коюңузчу. 703 95 80 95. Ушул номерге кайрылгыла, достор. Ат жакса, мына буту колдорун көрүңүздөр. Эми жашы кандай, жашы? 3 асы болот. 3 асы болот дейт, мына, достор. Туугандар, мына аттын аты келип калыптыр. Өтө чоң экен, мына көрүңүздөр. Аркан келип 3 бутак экен, туугандар. Чу чу. Буну жүгүрө да, жүгүрбөйт. Жок, муну тарбияга карайт да, суутуп аламанга булар, о, ушулар жарат да. Кашка экен, тору кашка болгон. О, байке! О, байке! Ассаламу алейкум. Бияка бир аз буруңузчу. Атты бир аз буруп коюңуз. Бо бияка өтө албай атам бээден. Ошондой. Болду, болду, болду. Баасы канча? 800 миң. Боючу? Мен боюм кичине чоң да, мен боюм 1.80, кичине чоң. Адам чоңбу? 1.80 плюс экен, туугандар, мынакей. Мен 1.80ге жакынмынбы? Эми өзү айтып атат ээсичи. Жашы кандай, жашы? 8 жаш. 8 жаш дейт, мына. Номер айтып коюңузчу. 502 15 14 24. Соодаңызды берсин, мына. Туугандар, ат кызык болсо чалып сураңыздар. Өтө чоң ат экен бирок. Мына, туугандар, бүгүн жылкы өтө көп кирген. Колдон келишинче маалымат алып беребиз, мынакей. Көрүңүздөр, мына Сокулук жылкы базары, мал базары, мынакей. Жылкы базар, ат базар жагы ушул жак. Болчубайга чейин чыгарабыз. Жайын жайын. Туугандар, мына өспүрүм тайлар жака, чарба тайлар жака да келип калдык. Колдон келишинче маалымат алып берели. Анча мынча аттар да турат. Ушул атты да маалымат алайлычы. Породасы сындуу экен, породасы эмне, көрүңүздөр. Мынакей, туугандар. Канча баасы? 250 дейт, 250 миң экен, туугандар. Жашычы? Полторашка. Полторашка дейт, туугандар, көрүңүздөр. Порода. Дончак дейт. Мына номер 0554 509 509. Ушул номерге чалгыла, туугандар, өспүрүм деген полторашка дончак дейт. Аба. Ассаламу алейкум. Тай канча экен, тай? Тай алды, алдыңызбы? Канча болду? Канча болду дейт? Айтпай атабы? Ассаламу алейкум. Канча экен тору аттын баасы? Ой, шеп. Тору аттын баасы канча экен? Айтпайт экен, а? Тору аттын баасын айтпайт экен, туугандар, көрүңүздөр. Биз дальше кете беребиз айтпаса. Канча баа? Баасы канча? 160. Кунанбы? Э? Жашы эмне? Жашын билбейбиз. Но этият бол. Туугандар, беш кашка ушу Каратайдан маалымат алайлычы. Ассаламу алейкум, укам. Канча баасы? 100 кеми бар. 100 кеми бар дейт, туугандар, көрүңүздөр мына. Бир жашка чыкмады, а? 6 айлык. А, 6 айлыкпы? Кенже кулун экен, туугандар, көрүңүздөр. Эркекпи? Эркек дейт мынакей. Содолашуу жок болот. 100 сурап атасыңар. Туугандар, энчиге тай издегендер мына беш кашка, көрүңүздөр мына. Ахиллес. Архилеспи кличкасы мына, Архилес. Өзүң койгонсуңбу? Архилес деп мынакей. Сен номериңди билесиңби? Атаңдын номерин билесиңби? Атамдыкын? Жок. Билбейсиңби? Өзүңкү номериң барбы? Бар. Айт анда номериңди. 0708 640 14 014. Молодец. Чалышса, сурашса сата тайың, а? Жаккандар мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Жерде төрт ат турат, туугандар, көрөлүчү. Урматтуу жамаат. Аттын баасы канча экен, шептер? 300. Жашычы? 5 жаш. Мына көктүн баасы канча экен я? Баасы канча экен? Сатылбайбы? Сатылбайт дейт. Тору аттыкычы, шеп? 350. Жашычы? 8 жаш дейт. Чоң ат экен, туугандар, көрүңүздөр мына. Бери буруңузчу. Болду, болду, болду мына. Өтө чоң ат экен. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Номер айтып коюңузчу катуураак. Мына, туугандар, ушул тор ат жакса, толук маалыматты элине чалып сурайсыңар мына. Номерин алып койдук. Аттын сыны жакшы экен. Мына тартканча бар. Укам, өтүп кетейли, а? Бисмилла деп. Канча экен баасы? 230 дейт мынакей, көргүлө. Жашычы? А. 3 асый дейт. Неде сындуу болгон жерде кашка тайып турат, туугандар, көрүңүздөр. Баасы канча экен? 180 дейт мынакей. Породасычы? Сыны жакшы экен, туугандар, көрүңүздөр. Породасы кандай, тууган? Канча? Номер айтып койчу онлайн сурагандарга. 706 44 77. Ушул номерге кайрылгыла, достор. Бир аз угулбай калды окшойт. Катуураак айткын. Айтчы. 706 менен 44 00 00 77. 77. Мына, туугандар, тай жакса чалып сураңыздар, мына буту колдору таза экен мынакей. Мына тайдын толук көрүнүшү. Мына, туугандар, энчиге өспүрүм издегендер, мына өспүрүмдөрдүн күчтүүлөрүнө келдик буйруса. Шеп, ассалам алейкум, качып туруңуз, кимден экен? Жашын айтып кой, тууган. 2 жаш. Баасычы? 180 миң. 180 миң, э? Көк кимден экен, көк? Көк. Ээси бар бекен мунун? Баасын билесизби? 160. Жашычы? 1 жаш экен, туугандар, көрүңүздөр. Мына мына өспүрүмдү мынакей тандап алгыла экен, туугандар, мына өспүрүм. Машалла. Баасы канча экен? Жашы? 1 жаш, а? Мынакей 200 миң дейт. Канча баш бар бу жерде сиздики? Мына бир адамдык экен. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 баштын кайсыңызы жакса, туугандар, азыр номерин сурап берем мен. Мына өспүрүмдөр, мына энчиге тай издегендер, көрүңүздөр мынакей. Мына дос да отурат бу жерде. Ассаламу алейкум. Достор, энчиге тай издегендер. Толук маалыматты ээсинен аласыңар, жаштарын, породаларын, убакытка байланыштуу биз батыраак тартып кетели. Катуураак номериңизди айтып коюңуз. Ушул номерге кайрылгыла, достор. Ассалам алейкум. Кандай? Баасы канча экен, тууган? Жашычы? Июльда 2 жаш болду. Эки кунан, а, 2 жаш, а? Номериңди айтып кой, катуураак айт. 0507 69 89 79. Мына ушул номерге кайрыла. Жакшы экен, көрүнүп турат. Көк кимден экен биягы? Ээси жок экен, туугандар. Неде дагы сындуу, жакшытай турат. Ассаламу алейкум. Канча экен баасы? 120. Жашычы? 1 жаш. Номериңди айтып койчу. Ушул номерге кайрылгыла, достор. Шып, таксыр, мындай болуп туруңузчу. Арт жактарын көрүңүздөр, туугандар. Жакшытай экен, сындуу болгон. Кабак баштарын көрүңүздөр, мынакей. Кочкор тумшук болгон. А, туугандар, ээси барларынан номерин алабыз, колдон келишинче. Булардын ээси жок окшойт. Тартып, мына жакшы тайлар түшкөн, бирок мына көрүңүздөр, мына көк болгон. Аргымак Бишкек YouTube каналы. Мына достор. Мына достор, жакшы тайлар түшкөн. Азыр. Мына достор, жакшы сындуу 1 жаштагы тайлар түшкөн мына. Канча экен баалары? 150дөн дейт, мына достор, көрүңүздөр. Биякта да бир тай турат, кошо кетейли. Башты караңыздар, болгону бир аз кароодон кыйналган окшойт көрүнүшүнөн, бирок башты караңыздар, туугандар. Мына келечек бар тайдай көрүнүп атат мына. Шеп чекарак болосузбу мына? Жашы эми 1 жашта булар, а? 1 жашка чыкмалар. Бул эмне, бир аз кыйналганбы кароодон шеп, я? Талаада эле жүргөн окшойт, э? Жебичи жакшы бекен? Кароо келсе, бирок жылкыны эт көтөрөт дейт мына. Бул кароо келсе күчтүү тай экен, а? Көрүңүздөр, баштарды, мына кабактарын, кулактарды караңыздар. Номер айтып коюңуз эми. 0700 610 615. Эме баасычы? 100 000. 100 000, содолашуу жолу болот, а? Мынакей, туугандар, 100 000 дейт. Туугандар. О, ушул аргымак Бишкектен. Кирип коебуз ошо. Уже сиз катталып коюпсуз, кана? Ооба, сиз катталуу экенсиз уже. Катталып, жакшы комментарий, лайктарыңыздан басып, а, арнага. Болот да буйруса. Баасы канча экен, шеф? Бияка жылып аласызбы? 150. Жашычы? 3 жаш дейт мына, туугандар, көрүңүздөр. Мингиби? Минги дейт мына. Номер айтып коесузбу? 708 74 74 00. Ушул номерге кайрылгыла, достор. Мына жерде кашкы болгон 3 жаштагы өспүрүм экен. Тайдын баасы канча экен? 110 дейт мынакей. 1 жаш, жашы, 1 жаш, а, эркек. Эркек. Номериңизди айтыңыз. 556 61 52 62. Мына туугандар, ушу карагер болгон тай жакса, ушул номерге чалып сураңыздар. 3 бут ак экен. Мурдунда кашказы бар экен. Эркек тай. Биякта согумдар окшойт. Көрүнүшүнөн могу деле жакшы тай экен, мисалы, мынакей мүчөлүү. Булар кимден экен бул тайлар? О, байке. Байке нары карап алды, айтпайт окшойт. Бааларычы? Баалары 85тен. Макул, содан. Туугандар, жакшы тайлар турат, мына тору болгон, акшыйрак болгон, мынакей. Кашкаларын эми астына бар окшойт, кашкалары деле. Базарга салыштырмалуу бойлору чоң тайлар экен. Ээсинен маалымат алайлычы. Окшош болгон, бир үйүрдөн окшойт, чото көрөйлүчү. Булар 1 жаш го дейм көрүнүшүнөн. 1 жаш, мына куюктары эле айтып турат го. Мына туугандар, көрүңүздөр. Машалла. Баалары канчадан экен тортайлар? 150. 150дөн, э? 1 жаштыктарбы? 1 жаш. 1 жаш. Эркек тайлар. Эркек тай. Эркек. Курук 150дөн дейт. Если тандап алабыз десе деле болот да, же курук сатасыңарбы? Курук жок. А, үчөө бир сатылабы? Үчөө бир сатылат дейт мынакей. Жакшы өспүрүм тай издеген туугандар, көрүңүздөр, абалар, акелер. Эми номер айтып коюңузчу. 700 77 14 07. Мына толук маалымат ушул номерге чалып, мына ээсинен толук маалымат аласыңар, кандай аттын, кандай бээнин малдары экенине. Мынакей, достор, мына биз эми колдон келишинче тартып көрсөтүп атабыз. Мына, туугандар, өспүрүм тайларын да соңуна чыгайын деп калдык. Кудай кааласа, ушул жерден тай алдыңарбы, тууган? Канча болду? 90 000 болду. Эркекпи? Мына, туугандар, көрүңүздөр, эркек тай 90 000 болуптур. Баасы канча экен? 120. Эркекпи? Ургач экен. Жашычы? 1 жаш. Мынакей, байке, тору качканын баасы канча экен? Эже, бир аз тартып алайынчы, бир аз мындай болуп. 105 000. 105 000. Мына тору беш кашка экен. А, башты, кабакты караңыздар, туугандар, горбоноз экен. Жашычы? 1,5. 1,5 дейт. Мынакей, 1,5 болгондо эми кандай, 1 жаш дейт бирөө, 1,5 жаш дейт. Номериңизди айтыңыз кызыккандарга. 779 28 84 14. Болду, ушул номерге кайрылгыла, достор. Канча экен мунун баасы? 145 сурап атам. Жашычы? 2 жаш. 2 жаш дейт. Мынакей, 145 000, туугандар, көрүңүздөр. Ошактарда да жакшы тайлар турат, тартып көрсөтүп коелу, туугандар. Жашы кандай экен, шеп? 1,5. Баасычы мындай болсоңуз? 100 дейт. Мынакей, эркекпи? Номер айтып коесузбу ошого? А, азыркы мына тору кашкага бир кишиники экен, ушуга чаласыңар, туугандар, номерин. 100 дейт. Тайдан көрөлүчү, канча экен баасы? Баасы канча экен? 90 дейт. Мына, эркекпи? Эркек дейт. Мынакей, туугандар, номер айтып коюңуз, номериңизди айтып коюңуз. Ичине кирбедим базардын. Базардын ичине кирбедим беле? Каянда? Жөнүнө коеюнбу? Жөнүнө кой дейт. Мына бери бурчу укам, кашкалары бар экен, а? Давай, баспай. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр, кашка болгон. Жашычы? Жашы кунан дейт. Укам, ассалам алейкум, кандай? Меники тартып койгун. Болду, барам. Кана сеники? Азыр барам. Мына ушуну тартканча бул жерде баасы канча экен? Баасы 110. 110. Эркек, э? Мынакей, полторашка, эркек дейт, 110 дейт, туугандар. Номериңерди айтып койгула. 0709 69 18 34. Ушул номерге кайрылгыла, достор. Каратай алындыбы? Канча болду? 83 000гө. Мына 1 жаш, а, 1 жаштагы эм болот дейт. Каратай болот, соода болуптур, туугандар. Алысыраак өтүп негизи. Алысыраак кетесиң. Телевидение ТВ. Кайсы? Канча сурап атасың баасын? 100, э? 100 дейт. Жерде кашка. Мынакей, оң жагынан аркан куту ак экен, туугандар, чекчейген тай экен. Мына көрүнүшүнөн 1 жашка чыкмады, э? Майский. Эми ошондо бир айдан кийин, э, бир эки айдан кийин. Кача була уже? Кандайсың, досум, ден соолугуң жакшы? Канча болду? Айтып кое бер да эми. 90 000 болуптур. Сойгонубу же малдыкабы? Соёт дейт. Мынакей, бордоку, 90 000 болду. Укам, мына сенин номериңди айтчы. 502 417 266. Мына, туугандар, ушу жерде кашка тай жакса, чалып сураңыздар. Мынакей, үйрөттүңбү? Минип сени үйрөтүп кой эми, жаштык кылат, э? Мына, туугандар, астынан көрүңүздөр кашказын сулуулуктарын, мына моюн узундуктарын көрүңүздөр. Буту, колдору таза экен, э? Жакындан башкалыктарын, машалла. Жерде баасы канча экен? Канча дейсиз? 105, э? Мынакей, 105, жерде кашка болгон. Жашычы? 1ге чыкма тай экен, 1 жаш, эркекпи? Номериңизди катуураак айтып коесузбу? 553. 2 3. Мына ушул номерге чалгыла, достор. Бирге чыкма, жерде кашка тай жаккан болсо. Туугандар, ушул тор кашка сатылып атат, канча болуп атканын билбейминчи. Берип туруп, аксакалдын батасын алабын. Эмне кыласың? Кичине. Ассаламу алейкум. Бээби? Элден чыкканым жок, мына. Бээ экен, туугандар, мына тор кашка болгон. Маңгара, балам. Чоң бээ экен. О, бооз бекен? Канча соода болуп атат? Туугандар, 260 миңге соода болуп атат. Аксакалга. Э, аксакалдын батасын алып бер жөн эле, баракасы. Тор кашка болгон чоң бээ экен. Ага, бербейт аке. Туугандар, ушул бээ 260 миңге берген жок, мына. Чоң бээ экен, тор кашка болгон. Бооз кысырбы, бирок билбейм. Боозбу, тууган? Мына соода башталды дагы мына. Бээ өтө чоң бээ экен, бирок, туугандар. Машалла, мынакей. Мен муну алыстан ат экен дептим да. Мына. Соруну карагыла, туугандар. Машалла, чатка аяктарды караңыздар. Жашы кандай экен? Жашы 6 жаш. 6 жаш, жаш бээ экен да, мына, туугандар, көрүңүздөр. Энди 300 деген жок. 380 эле. 70 болсо ал дейт, туугандар. Көрөлүчү, канчага сатылат. Маңгара. Мына, туугандар, биенин башка бактарын көрүңүздөр. Э, бая сенден муртара баракет кылып коймок сени. Мына, туугандар, 65ке берилбеди, мына 65ке чыкты, 265ке берилбей атат ушул бээ соода болуп. Мына эл кызып, эл топтолуп, көрүңүздөр мынакей. Бирок бээ кулун ала турган бээ экен. Чынындачы. Аябай сонун бээ экен бирок. Туугандар, да берилген жок 265ке. Көрүңүздөр биенин чоңдугу. Машалла. Номерин алып коелу, туугандар. Бээ жакса чалып сурайсыңар. Шеп, онлайн номер айтып коюңузчу. Кишиге айтып койчу деп байкеге. Азыр. Номер айтып коюңуз, анан мен айтып коем. Сатабыз. Жок, эми буйруганы да Алланын буйруганы болот да, шеп. Номер айтпайсызбы? Номер кереги жок дейт мынакей. Туугандар, мына жерде бир жакшы нерсе. Аты эмне бунун? Электромобиль желмаян. Желмаян электромобиль мынакей. Соода болуп атат мынакей. 50 миң деп, хозяин 50 миң деп 40 миңге сурашып атабы, кандай болуп атат? Канча бердиңиз, Урматке? Канча бердиңиз? 40 миң бердим мынакей. Соода кызуу, туугандар, соода. Мого этият болот. Баасы канча? 50 деп атат. Мен 40 берем. Соода кызып атат. Э, канча талашып атасың, ошону айтчы, мен бүтүрөм. 35 деген жок, 40ка бер дедим. Байке 50. Туугандар, Байкеси. Я 40 миңге бир тайка. 40 миңге тайды чекесиз Сен аласың. Пышып калды уже. Соода пышайын деп калды. Соодасы өтө кызыды, туугандар. Электро мурабейдин соодасы кызыды. Ана урмат. Соодасы кызыды. Мына Бишкек такси мына толо кетти мынакей. Бишкек шаар ичинде такси керек болсо, ушу машинага кайрыласыңар, туугандар. Туугандар, мына Желмаяндын электромобиль соодасы өтө кызыды. Мынакей, жылкылар биякта калып эле, мынакей, элди топтоп үйүп, өтө кызыды. Мынакей, мен аргымак Бишкек, мобу соода болуп атат. Этият болуңуздар, мобу жерде атка. Мына, туугандар, кетти, мына сатылды. Канча болду? А? Желмаянда эме болот. Канча болду? 50 дейби, 45 дейби. А, канчага сатылды? 45ке. Мынакей, туугандар, 46 миңге сатылды мына. Жакшы, жакшылыктарга минсин ээси алган адам. Соода кызуу, мынакей. Канча? Берип коюң. Отургула, ким кетет? Туугандар, мына кулундуу бээ келип калыптыр, мынакей. Аттай болгону менен ат экен десем, бээ экен да бул. Кулуну менен, мынакей. Баасы канча экен? Эркекпи кулуну? Сентябрда кечки кенже кулун экен, кулуну эркек дейт. Породасыбы? Бээники. Кандай дедиңиз? Орлов дейт, мынакей. Орлов менен дагы эмнени айттыңыз? Орлов породада бээ мына. Бою канча чыгат? Үстү, а? 65 чамасында, мына көз өлчөм, туугандар. Мына мен муну ат экен деп көздөм, бээ экен да, мына. Азыр боозбу, кысырбы? Кызыр дейт, мына 500 миң сурады, туугандар. Соодалашуу жолу болобу? Бөлүп деле сата бересизби? Анда бөлүп сатсаңыз, тайдын баасы канча болуп калат? А, мынакей, муну 150, ошондо бээни 300 сураган болуп калат, туугандар. 500 болгондо, жок, 350 болуп калат бээ, э? Номериңизди айтып коюңуз катуураак. 705 менен 14 53 20. Ушул, мынакей, кулундуу бээ, мынакей, минги бээ издегендерге, мынакей, туугандар, чалып сурайсыңар ушул номерге. Туугандар, мынакей, жаңы масла экен, жана элдин көпчүлүгүнө билинбей атат эле, мына көрүңүздөр. 46 миңге сатылып, 46 миңге алган адам 51 миңге сатты кайра. 51 миңге алган адам сатат экен, мына. Кимге кызык болсо, мынакей, чалып сурайсыңар, номерин алып коебуз, мына ключун да таштап койду, мынакей. Номер айтып коюңуз эми. 550, 507. 507 27 27 87 87 82. Мына ушул номерге кайрылгыла. Шаар ичи доставка барбы же жети областпы? Жети область. Мына жети область доставкалары болот экен. Мына сатып бер деп номерин берип кетти, мынакей, ключун таштап. Кызыккандар чалгыла, туугандар. Мына жакшы тай келип калыптыр базарга. Көрүңүздөр, карагер, мынакей. 3 бут ак экен, мына билинбеген астынан. Нары бир аз алысыраак жетелеп койчу. Эми телефонго жакын келгенде экранга толук көрүнбөй калып атат да. Болду, болду, тууган. Сынды караңыздар, туугандар, моюндун узундуктарын. Кабак баштарды караңыздар, машалла, кулактарды. Төш омуроолор мына. Баасын канча сурадың? 150 миң дейт, мына. Соодалашуу жолу болобу? Жашычы? Майга 1 жаш дейт, туугандар. Көрүңүздөр, мынакей тайды. Машалла, мына. Келечекте жакшы ат кыла турган ээнчи тай экен, мына. Ээнчи тай издегендер көрүңүздөр, эркек да. Номерин катуураак айтып койчу эми. 509 75 75 81. Ушул номерге кайрылгыла, туугандар, тай жакса, мына. Толук маалыматты ээсинен аласыңар, мына. Көрүңүздөр. Машалла. Туугандар, тайдын толук көрүнүшүн көрсөтүп коелу, мынакей, көрүңүздөр, сооруларын. Башы, мойну өзгөчө экен. Нары жетелеп койчу, тууган. Нары, нары, нары. Сол жакка жетелеп кой. Болду, ошондой эле. Туугандар да, толук көрсөтүп коелу. Келечекте жакшы ат издегендер, мына ээнчи тай, мынакей. Атын аралчы. Көрүңүздөр. Өтө мощный.